Министрлер кабинетінен төрағасының орынбасары Эдил Байсалов Біріккен ұлттар ұйымының Европа экономикалық комиссиясының регионалдық форумын ашуда дүйнөлік коомчулуктун көңүлүн Кыргыз Республикасынын жана Канадалык эл аралык тоо кен иштетүүчү Центра Голдинг компаниясынын келишимине бурду. Кумтор. Биздин ири алтын кенибиз, улуттук байлыгыбыз толугу менен кыргыз мамлекетинин менчигине өттү. Келишим тынчтык жол менен бардык кызыктар тараптар үчүн пайдалуу негизде түзүлгөн келишим болду. Кыргыз Республикасы мыйзам үстөмдүгүн коргоону жана эл аралык инвестициялар үчүн бардык эл аралык жана улуттук кепилдиктерди жактай тургандыгын ырастайт. Биздин өлкө бизнес үчүн ачык. Кыргызстан is open for business.